Birinci mikrofon. Саламатсызбы, президент Ажообуз. Мен Касымова Гүлмира. Балам Жамшитул Эржигит. Şu балам СИЗОдо 1 жыл 8 ай турду. Жапаров Дастан участковый баламды күнөөсүз мойнуна коюп, Нариманга апарып, күч колдонуп баламды ушундай кылды. Жапаров Дастан ол кыз менен көңүлдөш болуп жүрүп, ол кыздын баласын багып алыптыр. 4 жыл болду баласы. Менин баламдын 3 баласы бар, эгиз. Менин балам азыр ушул турда камакта турат. Мен иш жерге үнүм жетпей атат. Мен немеге бардым, Бишкекке бардым, ак үйгө барып кире албай келдим сизге. Прокуратурага кайрылып атам, Ошко кайрылып атам, Кара Суга кайрылып атам, иш жерге үнүм жетпеди. Балам камакта турат. Сизден ырайым Эмне сурайм. болуп камалды? Эмне болуп? Ошону толук айтыңызчы. Неге болду? Ошо Жапаров Дастан ошо кыз менен көңүлдөш болуп жүрүп, ол кызды төрөтүп алыптыр, төрөтүп багып алыптыр. 4 жыл болуптур баланы төрөтүп алганына. Менин баламдын 3 баласы бар. Менин балам Россияда иштеп жүргөн. Мигрант болуп, бул кыз ушул жерде болгон иш. Ол кызды төрөтүп алган. Дастан Жапаров. Балаңызды эмне деп күнөөлөп атат анан? Менин баламды ошо кыздын атасын аныктап бересин деп, ол кыз менен бала болгон эмес экен бул жерде. Менин балам Москвада болгон. Бул кыз Кыргызстанда болуп атат. Жапаров Дастан ол кыз менен өзү жүргөн экен. Кулук жала болуп атат бул жерде. Милиция. Маалыматыңар барбы бул боюнча? Содор Нуркожоевич, Ош шаарынын Нариман аймагында болгон. Бул жерде бул эжекенин баласы жак ошунда кыз менен болуп дейт. Анан бала төрөлгөн. Ал баланы участковый Жапаров Данияр деген багып алган. Эми азыр териштирип туруп, бул атасы ата эмес, ошону тастап бериле деген болуп атат да. Бул азыр соттук кароодо бул иш. ДНК экспертиза жүргүзүш керек болуп атат. ДНК кылдыртайлык десе, ушул маалга чейин ДНК кылдыртпай койду. Машрапова Гүлайым депутат, ошонун сиңдиси болот. Машрапова Канча болду бул ишке суроо? Канча болду мөөнөтү? Канча болду убакыт? 3 жылдан бери келет абы бул. 23-төн бери келет бул иш. Балаңыз канчадан бери СИЗОдо турат? Ошо 2023 ноябрдын 7-синде Москвадан кармалып, мен ошол жактан алып келгенмин. Сотрудниктер менен 350 000 акча менен. ДНКсын неге мынча кечигип атат? Bir ay эле да ДНКсын. Булар боюнча биринчи жыйынтыктар чыкканда мойнуна алган эмес да, кайра кылабыз деп. Ошол себептен узап кеткен. ДНК алганда далилдер чыкты беле, бир 70-80%тан ашты беле? Биринчи буларга чыккан, экинчи анан туура эмес деп чыккан, ошол жерде ызычуу көп болуп атат, Содор Нуркожоевич. Буну териштирүүгө алып. ДНКны каяктан жасаттыңар? Алматы же Москвадан? Жок, бери частный эмеге кайрылган да. Частный эмеге, организацияга кайрылган биринчи биякта. Анан кийин кайра мамлекеттикке кайрылабыз деп ошол жак менен азыр. Жок, биздин Кыргызстандын ичиненби? Кыргызстан ичинен эле. Кыргызстандын ичинен кыла албайбыз да биз аны. Толук чыкпайт да. Москвадан кылдырып келип атпайбызбы? Ошол себептен азыр комиссияны кылып узарып атат. Давайте мындай кылгыла. Эми ал расход да Москвага жибериш. По-моему, бизге ГКМ калып жаңы эмелерди койдук, Азыр Москвага же башка жакка жөнөтүштүн кажети жок. Туура. Мен ал эсимден чыгып кеттир. Азыр бияка ГКМбы алып келип койгонбуз аппаратураны. Биз өзүбүздөн чыгарсак болот азыр эми. Эртең баргыла дагы бияка өткөргүлө. Специалисттер бар, бизде чыгара турган. Уже бүттү. Биз эми Москвага да кайрылбайбыз. Бияка кайрылгыла дагы точно эмесин чыгарып бергиле. Силер көзөмөлгө алып туруп, специалисттер менен УКМКнын башчылыгы. Түшүнүктүү, Түшүнөтөбүз. Рахмат. Ошондон кийин анан карайбыз. Экинчи микрофон. Макул. Assalomu alaykum, Содор Нуркожоевич. Мен Ноокат район Көкбел айыл өкмөтүнөн Маликов Токтоназар атым. Мен айта турган сөзүм, биз дагы эл катары миграция болуп бала чагам менен Россияда жүрүп, кичине тыйын тыпыр таап, келип бул жерден бир магазин сатып алдык эле базардын чекесинен. Бардык документтери бар эле. Анан ошону незаконный деп сүрдүрүп бузуп салды. Ошону анан акимге бардым, городской баягы немен жетекчисине бардым. Бирине шылтап, бизде жер жок азыр. Касыман алып берейин деп ушундай неме кылып атат. Биз ол өзүбүздүн пулубузга гана сатып алганбыз. Бул мамлекеттин жери эмес эле, башка эмес эле. Ошону мына базар салынып атат. Ошонун ордуна бир ошол жерден бир место кылып береби, кандай кылып ошого бир компенсация кылып берсе деп. Аким, көңүл буруп карап койгула. Сиз сатып алып атканда документтерин караган жок белеңиз? Бардык документтер бар. Мурда дейт, незаконный кылган булар. Ошолорду соттош керек. Эми биз каяктан билебиз? Мен документин карадым, бардыгы документке ишенип турган кийин сатып алдым да мен. Карап туруп чечип бергиле маселесин. Добросовестный покупатель экен да, туурабы? Мурункулардыкын дагы текшерип көргүлө.
Ооба, hakimge жолугасыз. Rahmat. Üçüncü mikrofon. Саламатсыздарбы, урматтуу Нукат айылынын тургундары жана урматтуу башчыбыз президент Садыр Жапарович, Садыр Нуркожоевич. Мен Аксы районунан Торок айынан Өктөмкан. 6 жылдан бери өмүрүмден солум акчам көчөдө калып атат. Аркаңыздан 3 күндөн бери чуркап жетише албай атам. Кудай насип кылып жеткичти, Аллага чек шүгүр болсун. Мен 90-жылкы кызымдын көзү көрбөй калдığından кей өз абдан билимдүү кыз, үлгүлүү кыз болчу. Жалал Абад университетинде жалаң отличие менен бүткөн. COVID-19-тан кийин көзү көрбөй калды. Эмнеден кийин дейсиз? COVID-19-тан кийин оорду артынан көзү көрбөй калды. Ковидтен кийин. Ошол себептен мен сизден суранарым. Биздин Торок айылында мыйзамсыз жерлер бар эле. Мен ушул кызыма участок сурап, чуркап жүрүп, жалпы аянтты 62 сотук жерди мен өкмөттүн муниципалдык чарбасында өткөрүп бердим. Мен жардам менен өткүзүлдү. Эми ошол жерден үйүм жанында болгон үчүн ушул кызыма жалгыз балам жанында болсун, бирөөдүн кароосуна муктаж деп ошол жерден участок бериле десем, ал жерде 3-4 адамдын мыйзамсыз соода түйүн жерлери бар экен. Жең ичинде жашыруун түрдө мага бут тосуулар кылышып атат. Ушул маселемди Кайсы жерде дейсиз? Торок айылында, Коштой өлкөтүнүн Торок айылында, Аксы районунун. Ушуну жеке көзөмөлүңүзгө алып чечип бериңчи, сизден өтө суранычы үй бүлөмдүн атынан. Жолдошумду 20 жыл Арызын алып койчу. Менин атым арызын алып. Хорошо? Макул. Арыз жазып коюңуз. Aksoray. Birinci mikrofon. Мен Бекиев Үсөн Примбердиевич, Зулпуев айыл өкмөтү Акчаабай айылынанмын. 200-ге жакын жер үлүштөрүнүн ээсинин атынан өтүнүштөр боюнча сизге кайрылууну мени өкүл кылып жиберишти. Бул биринчи маселебиз. Үлүш маселеси боюнча 30 жылдан бери кайрак жерибиз 2 жерден иштетебиз. Бирөөсү Кыркол аймагы, бирөөсү өзүбүздүн айылдын үстүнөн. 2025 жылы жазгы иштер башталаарда айыл өкмөттүн жер адистери биздин айылдагы кайрак жерди бул мамлекеттик фонддун жери деп таанышты. Ал эми биз 30 жылдан бери иштетип келгенбиз. Бул маселе боюнча госрегистрге барса, госрегистр китепчелери бар бардыгыбыздын 2 аймактан берилген жерлер. Бул госрегистр бул мамлекеттик фонддун жери деп аташты. Айыл өкмөткө кайрылсак, айыл өкмөт айтты, буну госрегистр департаментке фонддун жери деп берген деди. Быйылча иштетип тургула, өзүбүздүн үлүшкө биз өзүбүз налогун төлөп иштеттик 25 жылы. Чечип берейин дедиле, быйылкы жылы жазында барсак, госрегистр департамент өткөрүп коюптур, госрегистрден тактагыла деди. Госрегистрге китепчелерибизди көтөрүп барсак, алар айтты, ой, бул жерлер өзүңөрдүн үлүш жериңер, 1 ай күтүп тургула документтештирип беребиз деди. Орозо бүткөндөн кийин барсак, госрегистр айтат, бул жер фонддун жери деп кайра бизди артка кайтарды. Будан келди департамент жердин үлүш ээлеринин жерлерин аукционго өткөрүп, кайра бизге аренда катарында берип атат. Айыл өкмөтү былтыркы жылы жер адисин берип, Кыркол участкасында жерибиз тартып келди, 8 гектарга жакын жерибиз чыкпай калды. Ошол 8 гектар жердин изи жок. Жерибизди фондко өткөрүп, азыр элибиз өзү кайрадан өзү налогун төлөп атат үлүш жерине. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе канал боюнча СССР кулардын мурун Россия колхозунун демилгеси менен Исанов айыл өкмөтүнүн узундугу 10 чакырымдай канал куруп келгенбиз. Бул эң чоң Акчабай жана Учпай айылдарын камсыз кылмак. Тилекке каршы сиз, Садыр Нуркожоевич, эң жогорку мамлекет деңгээлде маселелер Тажикстан менен Өзбекстандагы чегаралар чечти. Айыл өкмөттөрүнүн арасындагы суу маселеси ушул жерде эле чечпейт. Бул суу 3 мамлекетти аралап өткөндө келет. Тажикстандан чыгып Кыргызстанга барып, анан Өзбекстандан өтүп Кыргызстанга келгендей. Исановтан чыгат, Кеңешке барат, анан Зулпуевка келет. Түшүнүктүү болду, түшүнүктүү. Эми бул жергиликтүү бийлик чече турган маселе экен. 10-чу угуп туруңуз эми. Ушундай кичинемдей тартипти сактап, мындай культурныйраак бололу, туугандар эми.
10 майдан баштап облустун, райондун жетекчилери кыдыра баштаганда ар бир облуста ошол кайсыл айыл өкмөттө чогулуш болуп атса түз эфир болуп турат. Мен түз эфирден карап отурам ошонун баарын. Анан чечип атабы, чечпей атабы ошону мен отчетун алып турам ошол жерден. Өзүм түздөн түз көрүп турам да. Түз эфир кылабыз. Улуттук теле радио компания кылабыз, же ЛТР кылабыз, аны биз Бишкектен чечебиз. Түз эфир болуп турат. Ошон үчүн ар бир айыл өкмөткө ушундай проблемалар менен кайрылганда жетекчилер чечет. Жетекчилер область чече албаса, анан республика чечебиз. Кийинки микрофон. Экинчи микрофон. Hurmatlı balam prezident. Bizdin oqat elibizge hoş gelipsiz balam. Menin adım Hasanova Cibek. Kırgızat ayılından bolam. Rahmat balam. Şunti beldin, mınanday göy gözünüz menen görüp, kulağınız menen uğup, hakiki adiletli padişah kendinizin belgisi bul balam. Rahmat. Allah razı olsun. Rahmat. Anan özüm kıskala problemim var da sizge ayta turgan. Ben bir yılda iki balamı bir de joqottum. Biri 46 dele, biri 55 dele. Birinin 3 da bala kaldı. Bittasından 9 da bala, menen 10 da oğlum da balele da. Anam onun oşta magazini var ele. Ölgönün üstüne gömgön baldarım ölgönden giyin, ошол baldardı bağıp durgan, halki magazinde hem buzuk taşladı, halki buzçular. Buzuk taşlap, narcakta salıngan korpus üylördün taginan magazindir, noordun bergen ele halki neme, doktoru bayıp Cengişbek'ti. Ошол bergen ele. Bala menen kol kalmaştırıp, mına şu jetimlerge ber, mına magazinin orduna magazin beresin, darıkanasının orduna darıkana veresin dep görsötken sürötüyen var. Halki Cengişbek'tin söylögen sözlörüyen var tilponda. Giyin şontip jürü olan ol pütkönge çeyin, ol bala işten ayda alıp ketkenden giyin, alkiler berbeyin degenge öttü. Benim baldarım 9 bala, benim pensiyam menen yaşawatat balam. Hem şunday jetim jesirlerge mınanday şunday jetekçiler jakşı göz salıp bir talağını kanatlandırıp koyuş gerek de çöntöğünden pul ber degenimiz yok. Magazindin orduna kiçine magazin berip koysa kiçine ırısıksın şöyle. Boldu apa, bul boyunca komissiya түзүлүп атат, мына областтын өкүлчүлүгү менен мэр жана башка тийиштүүлөрдүн баарына. Ошондой туура эмес болгон иштердин баарына компенсация беребиз азыр. Карап туруп, комиссия иштеп чыксын, анан беребиз. Эгерде мыйзамдуу болуп туруп, анан кийин баягындай жабыр тартып калган болсо беребиз. Жардам беребиз. Rahmat. Üçüncü mikrofon. Саламатсыздарбы, туугандар. Урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, мен Насиридин Исанов айылынан болом. Атым Кутбидин Абдыкаров. Мен сизге эки вопрос бар эле кайрылганга. Ошонун биринчиси мына элдин көйгөйү. Элдин көйгөйү биринчиден биздин жаш балдар поколение болуп, ар аптада бечаралар бая портер машинага 5 айылдын немесин мусурун салып алышып, жанагы эме мусурларды. Ошону кучактап, ошол капты алып барып, мусоровоз Оштун жолуна 40 километрге барып, ошол мусор неме болгон жерге түшүрүшүп, ушундай азаптуу күн болуп атат. Себеби ар бир өзүңүз билесиз, о канча жанагы медицинский ийнелер бар, башкалар бар. Ошону кучактап келип, балдарын кучактап, гепатит деген оорулар көбөйүп, ушуга окшогон көйгөйлүү. Ошон Насиридин Исановдун арбак үчүн, ошонун урматы үчүн сизден бир сураныч, бир мусоровоз машина берип коюңузчу. Мүмкүн өкмөттүн бюджетинен кетер, мүмкүн башка немесинен. Сизден бир сураныч аталык кылып коюңузчу, балдарга кыйын болду. Макул берели. Бир жазып кой, бир мусоровоз берелик. Эми азыр эми Ош шаарына неме салынып баштады, Бишкектегидей билесиздер, мусороперерабатывающий завод салынып баштады. Кудай буюрса, уже 1,5 жылдын ичинде бүтүп калат. Келерки жылдын жай мезгилиндеби, күзгө чейинби чыгылып завод ишке кирет. Анан ошондо ошол азыркыдай талаага ташыбайсыңар, полигонго. Түз эле ошол заводко ташып, ушу тегеректеги жакын айылдар Ошко ташыйсыздар да. Бирок бул силердин немеге бир мусоровоз берели, неме жазып койгон. Фондто барбы? Мусоровозду алыш үчүн,
жети мусоровоз. Болду, жакшы экен. Мына ноокатка жети мусоровоз берилип атыптыр фондтан. Областтын фондунан. Birinci mikrofon. Алло. Саламатсызбы? Урматтуу президент, мен Атабаев Жолдош Рустамович, Көкжар айылынын тургуну боламын. 2016 жылы мынадегі социалдык развития башкармалыгынын башчысы болуп иштеп, 5,5 айда мени уюштуруп 11 жылга каматыш берди. Срогум бүтүп пробациядан кийин үйүмдө отуруп калдым. Отуруп, күйөө балам МВДга ишке кирем дегенини кайнатан камалыптыр деп ишке кире албай калды. Мен бул мага корду көрсөткөн кишилерге күчүм жетпей, жазбай эле ушу бойдон пешенеме жазган экен деп калдым эле. Ушундай болуп, күйөө балама, кызыма, нерелериме тийсе акталып коеюн, жок жерден камалдым деп бардык органдарга кайрылдым. Жогорку сотко кайрылдым. 2000 сом акчамды бербей койгон, телефонго салган акчанын эмесини деп камалтып беришти 11 жылга. 2000 сом 2000 сом телефонго салынган 2000 сом акчага 11 жыл камоо. Сиздин телефонго бирөө салып атат дагы 2000 сом. Мен бирөөнүн телефонуна салдырганымды мен жумшап мен пулум бербей койгонсуң деп жала жаптырдым. Анан алганда неме кылбай дедим. Түшүнбөй атам. Сизге бирөө жала жаап атабы, мен пулумду бербей атат деп. Ал арыз жаздырган адам Барбы силерде маалымат бул боюнча? Маалымат жок болсо жокпу? Садан Огожович, бул 11 жыл мурун болгон окуя экен, азыр маалымат жок. 11 жыл мурун болду. 5 ай иштеп камалып кетип атпаймынбы? Отуруп чыгыптыр да уже. Мен кече жакында болду экен деп атпаймынбы? Жок. Түшүнүктүү отурула. Мен эмемди срогумду өтөгөндөн кийин 3 жыл 9 ай отурдум. Чолпон Атада колония поселенияда болдум. 3,5 жыл пробациядан өттүм. Анан ушул маселеге келгенден жаздым. Жогорку соттун төрагасына, генералдык прокурорго, жогорку кеңештин төрайымы комитеттин төрайымы Султанбековго, анын ичинде сиздин администрацияга жаздым. Аерден барыга акталышка акыңыз бар. Сиз мындай кылыңыз, биз сотторго зордук көрсөтө албайбыз, кысым көрсөтө албайбыз, кысым көрсөткөндөр. Сиз ким болуп иштейт элеңиз ал? Мен ушу башкармалыктын башчысы элем. Райондук башкармалыктын начальниги элем. Анан баарынан неси дагы ошентип арыз жазып, жообума эметти да мен салсам ошондой дегенini баарга кайрылсам алардан да ошо жооп алганын айттым. Мен эми сот мени 11 жылга камаса. 2000 сом үчүн эми андай болуш мүмкүн эмес эле, бирдемеси бар го дагы бир. Силер териштирип көрүп, мындай эле териштирип көрүп анан маган далаш этип койгулачы. Кандай экен? Бул кишинин айтканы чынбы же соттордуку чынбы экен айтып койгулачы мага. Просто мага кызык да ошол. Анан мен акталып алайын деп жаңы жазгандан кийин ушу жол болду. Анан конституциянын гаранты деп сизге кайрылып атам да азыр. Сизде администрацияга кайрыламын, аяктан да жооп алгам. Конгентива деген колу менен жооп алгам. Сиз сотторго кайрылыңыз деп. Сот мени камап алып акта берет экен, бербейт экен да. Анан азыр ошол эме Кызылтыя ГОУда каралып атат менин арызымчы. Бу акталыш боюнча сизди карай албайбыз. Бу сизге зордук көрсөткөн, бул менин көрсөткөн зордугум биринчи эмес. Мен 2002 жылда каматышкан булар. 3 жылга каматып 7 ай отуруп чыкканмын. Bunun başadı da ex-speaker Tagayev Aytыбай турат. Сомну миллиардери. Анан мына жерден Кызылтыя менен Нокаттын смотрящий Бекмурзаев Абдрахман деген турат. Bunun ортолугунда мен Кадамжайга район начальниги болуп иштеп жүргөндө 3 жолу соттон чыгат. Түшүнүктүү. Сот менен прокурор териштирип көрүп эле, анан мага айтып койсоңор, кандай экен? Ошого жараша анан карайбыз. Кийинки микрофон бериңиз. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожаевич. Мен Кеңеш айыл өкмөтүнүн Дарыбулак айылынын тургуну Каканы Бекташев. Мен мына 1991 жылы Дарыбулак мектеби курулган бетон плиталар менен. Ошол мектепте Абдрахман Уразбек деген директор шалакылык мамилелер жасап, 3 эчекени өзү статья коюп, кууп чыккан мектептен. Бири аспортчу аял эле. Аны менен соттошту аспортчу аял менен. Эчекени кууп чыкты, өзү статья кылып. Буну сиздин атыңызга 5 жылдан бери арыз жазам. УКМКга келет, областтык сотко келет. Осы мэрия, областтык мэриясына келет. Ошентип булар тергеп атат, эч бир кулак салбай дагы иштеп жүрөт. 3-сентябрда 5 жылдык стажы бүтүп, өз колу менен арыз жазып кеткен эле. Баары сүйүнүштө, о кеттим менен жаш эчекелерден директор болобуз деп бая сүйүнүшүп жатты.
ertesi 4 sentyabrda vaqtlı direktörlüğü özü kolu koyup, özü rayonun başçısı özü kolu koyup, Abdülkadir Perkaz'dan çıkar verdi. Bayağı Siz soruşturup kim boluştaysiz mektepte? konkurstan ötmeptim. Familiyaları hem yok. Siz kim boluştaysiz mektepte? Pensionermin. Mekteptin direktorine dattan otasız mı şonda üstünen? Agartуу ministрлиги siz Biz malumatınız var mı bu boyunca же жок bu? Бул боюнча толугу менен азыр сиз менен кездешип жеке жооп берем кайсы деңгээлде. Азыр чогулуштан кийин bu министр Директорлар- агартуу министрине айтыңыз ушул ишинин иши да тактап. Ya Dağarı yazganбыз 15 kamsiya gelgen. Bari buyruk çıkargan yolda açıkın dep. Bu direktör Abdurrahman deputat özü 65 болду Yaz- түшүнүктүү. Мына агартуу министрлик мектеп боюнча иш алып барыңыз. Жергиликтүү бийлик аким жана жолду жаап алды деп атпайбы? Ал боюнча карагыла. Üçüncü Bravo. mikrofon. Assalamu alaikum, hurmatlı Prezident Sadır Nurkocaevich. Kuş kelipsiz Nokat rayonuna. Menin ayta turgan sözüm bir Nokat eli üçün gana bir de soru. Nime? Suranıç. Ötkönde at başkalar Atыңызды айтыңыз. Abdümalik Sırajdinov. Belayıldan. At başında turup söylегенде bayağı ulan Niyazıp mı bayağı nemeniz, ministeriniz. 20 min video kamera koy berem dep maqtandılar. Biz sizden rahmat aytam, mana jollarınızды oңдоп koydunuz. Joldun boyda öte ıldamdık katı olup atat. Anın keyin neme 3 okuçunu vurup gitti şu mektepten aldı da. Şuna video kameralarda mayi hizmetkarları tursa Түшүнүктүү болду. bir saat. Азыр 20 миң камерага биз бара-бара жетебиз. Азыр bir 5-6 миң камерага жетип калдыкпы? Республика боюнча. ооба Садыр Нуркожоевич бүгүнкү күндө 3 миңден ашык камера иштеп жатат. Анан жакында сиз каражат бөлүп бердиңиз, дагы 3 миңден ашык камера коюлат. Жакынкы арада 1 ай 1,5 айда буюрса баары коюлат. Кудай буюрса 20 миң койсок, ошондо биз толук баягы коопсуз өлкө деген өлкөнүн ичине киребиз. Жетебиз 20 миң. Азыр 20 миң кое элекпиз. Бул канчы азыркы бияка чындап эле баягы жол оңдолуп калгандан кийин катуу айдашат да обычно ошондой. Бияка жанагыдай камераны койгула эки жагына. Бияка дагы койгула баягы. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү, а? Түшүнүктүү. Бериле суроо. Неме бүтүп калган ма ясли шул күнгө чейин эмнегедир şu уруксат жок иштебей атат. Бел айыл өкмөтүндө. Шуну bir көзөмөлгө алып уруксат берип коюшсун. Неге бүтүп бүткөн имарат неге иштебейт? Кайсыл айыл өкмөт дедиңиз? Бала бакча, а? Бел айыл аймагында дейт, бизде андай объекттер жок. Курулуп аткан объекттердин баары. Жок, курулуп бүттү иштебей турат деп атпайбы? Сиз барып бүгүн текшериңиз аны. Ооба. Неге курулуп бизде долгостройлор жок. Жок, курулуп бүтүп иштебей турат деп атпайбы? Ишке кирбей турат деп Ооба, бүгүн тактайбыз. Birinci mikrofon. Саламатсызбы, урматтуу президент. Мен Гаипова Гүлжамал Зулпуев айыл өкмөтүнөн Өсөр айылынан келдим. Биздин азыркы жашап турган үйүбүз кайнатаман калган мурас 100 жылдан ашып кетти. Ошол үйүбүз альтернатив жол түшөт деп үйлөрүбүзгө жазып, казыктарын кагып кетишкен. Азыр биз ошол сайдын боюнда, бул жагыбыз чоң жолдун боюнда былтыр деле снос болгонбуз. Ошол үчүн жерибиз жар, тамаркабыз жар болгондуктан биз жерлерибизди толтуруп, бир балабызга үй салуу максатында толтурганбыз. Ошол жерлериңер дагы себеби айыл өкмөттө азыр жер жок. Ошол бир балабызга чек кылганга толтурганбыз. Ошол жерлериңер да, үйлөрүңөр дагы, тамаркаңар дагы баардыгы альтернатив жолуна кетет деп, бизди ошонун бери бизге уйку жок. Жашашыбызды да, жашабашыбызды да билбей калдык, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Биздин укугубузду түшүнүктүү. Альтернативдүү жол түшөт деп эгерде үйүн бузган болсоңор, полный компенсация төлөп, башка үй салып берип, көчүрүп туруп анан бузгула. Жарайт. Алдын ала бузуп ийип, талаада калтырбагыла элдерди. Биз ошонун баарын тактап атабыз, урматтуу президент. Бир 2-3 үй эле туш келип атат ошол жерге. Биз ал жерге мыйзам чегинде бүт компенсацияларын Биринчи үй маселесин чечип, макулдашып, макулдугун алып, андан кийин анан бошотуп туруп, анан кийин бузгула да.
Калган участоктун көп жери бош жер. Ушул 2-3 үй. Түшүнүктүү. Түшүндүңөр да. Үй түш келгендердин үй бергиле. Үй эмес, өзлөрү акча десе акчасын бергиле. Ордун толтуруп берип туруп анан кийин бузгула. Чечип бергиле бу кишиникин. Экинчи микрофон. Assalomu alaykum prezident. Men 12 bel aylı hökümete ilgari bo'lgan. Hozir endi Töles aylı hökümetke, Kökjer aylı hökümetke bölüp taşadı. Biz kak stadion bo'lib qoldik da, Kökjerge gelsek Töleske var deydi, Töleske varsak Kökjerge var deydi. 12 bel aylı hökümeti qayra orada qo'yishga shart bormi, yo'qmi? Bir жақсы işlep жүрген 12 bel ve Respublikada birinci orunda elep жүрген. Spesxoz, murun, Sayızmalda. Jeri şonça, eli şonça. Hazır 6 aylık ay bilen yaşaydı. Hazır 2'ye bölüp taşadı. Şu yaşlar kıynalıp otadı. O yaka barıp bir yaka gelip. 2'ye bölgön жок, teskerisinçe 2 ay hökümetти biriktirip 1 ay hökümetти kıldık. To'g'rimi? To'g'ri, 1 ay hökümetти. Emne üçün kıldık? Murda 465 ay hökümeti olsa hazır. Bugün 230 ne gerek oldu kaldı? 233 bile? 232 ay hökümet oldu. Jarımı 50%'ın kıskarttık biz. Şunu menen milyardtagan somdordu ekonomit ettik. Murda 2 ayıl birigip durup 1 ay hökümeti olup algan ayılдар бар bolçu. Hazır olup durunuz, ben ayağına çeyin aytayın. 2 ayıl birigip durup öyle 1 ayıl hökümeti olup aparatı var, maşinası var, benzinin beriş gerek, emgek akısın beriş gerek, kıştın günü otun жылытыш gerek ele. Oşonun bardığı ekonom boldu. Emne üçün degende zaman talap oşondoy. Murda misalı күндө айыл hökümetke bazar sayın barıp spravka alıp жылкы satam, uy satam, koy satam desenger, je bolboso semeyni spravka gerek desenger, күндө айыл hökümetke barчысыңар. Hazır anday жок, туурабы? Мындай жок болуп баратат. Мына моуну менен иштеп атабыз бардыгыбыз. Андайды сурабайт, барып дагы 5-10 жылдан кийин кагаз ишинен дагы кетебиз. Мына азыр бүгүнкү күндө биз мына 1 жылдан бери, жарым жылдан бери баштадык. Үй сатсаңар дагы, машине сатсаңар дагы, сатып алсаңар дагы үйүңөрдө отуруп алып интернеттен оформить этип коесуңар. Мурункудай сондорго барбайсыңар азыр. Азыр кары картаң кишилер эле, могу компьютерди түшүнбөгөн кишилер эле барбаса, 50ге чейинки жаштардын бардыгы үйүндө отуруп алып жасайт. Мурда машине сатып алсаң, же үй сатып алсаң, барып нотариуска барчысың, андан алып анан кадастрга барчысың, анан переоформить этип очередте жүрчүсүң 3 күн, 2 күн, 3 күн, туура эмеспи? Ошон үчүн эми бай айылыбыздыгы, айыл өкмөтүбүз биздин айылдан алыс болуп калды, антип калды, минтип калды деп арызданбайлы, андан көрө ушуга макул болуңуздар. Бул биринчи реформанын биринчи этабы. Экинчи этабы бар дагы, бул 1-2 жылдан кийин жасайбыз аны. Bir республика, bizde hazır 44 rayon, 34 şahar oldu, 33 şahar. Nokat menen hemen Bazar Gorgon menen hemen koşkonda, Gülçönü koşkonda. Bardığı oblastlar, rayonlar joyulup bir 20'day okrug'un tegereginde kalatda. Oşonda mındayça aytkanda bir 20 oblast dep aytıp koysak bolat. Oşoga barabız. Bирок эми азыр алдыда bir 2-3 yıl vakit var, 3-4 yıl. Birinci bir okrug'tu түзүп туруп, анан пилотный кылып туруп көрөбүз. 1-2 жыл, 3 жыл кандай болот, өзүн-өзү кантип башкарат, дотациядан чыгабы республикалык же жокпу деп туруп, анан эгерде удачно болуп кетсе, анда облустар менен райондорду жоюп туруп, округка бөлүп коебуз. Бул эми баягы айыл өкмөттөрдү бириктиргенибиз, бул биринчи этабы реформанын. Жакшы эле болду, сонун эле болду. Анча-мынча эле айыл өкмөттөр эле возмущаться этип атасыңар. Айтыңыз, экинчи сурооңузду айтыңыз. Mana bu apteka darı kımbat. Bardığı sakır, davlenya. Neme için darıları arzanlatmaydı? Nemeni, dağı, udabrenya. Buna jerge salçı udabrenya. Undan kımbat da bir kap darı, undan kımbat. Bunun dağı arzantıska var mı Kırgızistan'ın nemesi? Болду, жергиликтүү бийлик жазып алгыла бул маселени. Аптекада дарыларды арзандатуу боюнча биз тапшырмаларды бердик министрге, ал боюнча иштер жүрүп атат. Бул жалпы республика боюнча. Анан эми удобрение, аркы беркилерди мен айтып өтпөдүмбү жана. Кымбатчылыгы ошо согуштун кесепетинен жана башка себептери бар да мунун. Üçüncü mikrofon. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Бишкектен келген коноктор. Мен Каримжанов Кубанычбек, илгерки бийликтин азабынан
Koptu olga keptelip kaldım. Ekinci gruppadagi invalid bolup kaldım. Murdagı birliktege misal üчүн Okаттын hakim menен sottun төрагасы менен соттошуп мутат болчумун. Биринчи, экинчи менен соттошуп 53 жолу сот отурум болуп 17 чечим чыккан. Биринчи, экинчиден утам кайра жогорку сот кайра артка. Ошентип 2010 жылдан бери соттошуп жүр. Азыр мына тиги Кошто иштеп кеткен жигит Камчыбеков дегенди билебиз. Мен да Кошто органда иштегенмин. Алакандай Кыргызстан бардыгыбыз бири-бирибизди тааныбыз. Таза адилеттүү судья. Анан дагы бир судья бар, төрайым болуп жүргөн Нургүл Жакупов. Ал дагы адилеттүү, мыйзам туткан судьялардын катарын толуктайт. Жогорку сотто бүт баарын фамилияларын жазып бердим. Өтө аябай мени изолят этип, ошентип кыйын абалга келип, азыр адилеттүү каралып, 4 Ген прокуратуранын кийлигүүчүсү менен СМБнын кийлигүүчүсү менен тергөө жүрүп, токтом чыгып, кылмыш жасаган мэрдин үстүнөн 304, 315 злоупотребление служебного положения, превышение полномочий кылмыш иштери козголгон. Атиги жогорку сот уруп ойногон эмес да илгери. Азыр жаңы жагдай вновь открывшим обстоятельства деп судьялар жаңыланып, адилеттүү мыйзам үстөмдүк кылып, азыр каралып жаткан учур. Өтө кыйналдым. 12-15 жыл соттошуп, материалдык, моралдык зыянга адвокат, авиабилет, адвокатка төлөш. Болду, мына сотко жолугасыз эмеден кийин, жыйындан кийин. Жардам берген аракет кылгыла. Birinci mikrofon. Саламатсызбы, урматтуу президент. Менин аты-жөнүм Хожи Мухаммад, блогермин. 1,5 миллионга жакын аудиториям бар. Ушул күнгө чейин Кыргызстандын эң кооз жерлерин көрсөтүп берип, ушул күнгө чейин туристтердин миндап туристтер келишке себепкер болдум. Мен айта турган сөзүм, эгерде мүмкүнчүлүк берсеңиз, сиз уруксат берсеңиз, жаныңызда иштесем, ушул кыlayotgan иштериңизди башка өлкөлөргө ham көрсөтүп берсем деп атам. Себеп дегенде өзүнүз айтасыз го, жаштарды колдошубуз керек, мүмкүнчүлүк беришибиз керек дейсиз. Ошол мен аудиториямды жакшы нерсеге иштетип, ошол Кыргызстандын башка мамлекеттерде бир суктана турган бир жакшы контент кылышты каалайм. Ушул күнгө чейин кылдым. Дагы эгерде бир колдоп койсаңыз, иншалла бир колдойбуз, ишиңизди уланта бериңиз. Блогерлерди колдойбуз. Башка өлкөлөргө реклама кылыңыз, Кыргызстанды туризмин айтыңыз, өнүгүп атканын айтыңыз, стабилдүүлүк бар экенин айтыңыз, чек аралар чечилип, бул өлкөдө чыр чатактарды мындан ары Кудай буйрса түбөлүк болбойт деп аны жеткириңиз. Ошондо инвесторлар, туристтер агылып келет бизге. Эмне жардам керек? Сен жазып алып анан мага жолуктур. Жардам берели. Жардам беребиз сизге, макул. Рахмат. Экинчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президент Садыр Нуркожоевич. Мен Меңдой кызы Ханыша 30 адамдын атынан келип отурам бул жерге. Биздин маселе эки мамлекеттик аралык алдамчылык боюнча болуп жатат. Жана Кытай боюнча азыр спецтехникаларды, машиналарды алып чыгып иштеп жаткан жолдошум ошол жака кетип, Мамбет Курбан аттуу кытайлык жигит менен иштешип, машиналарды чыгарып жатып, аягында келгенде ири өлчөмдө суммада машиналар бир 15-20 чактысы чыкпай калды да, белгисиз себептен эле. Анан биз нар жака бардык, бер жака бардык, Кыргызстандан, Бишкектен МВДга кайрылганыбызда бизге соттон чыгарып беришти. Ал жакта Кыргызстанга келе албайт, бөгөт коюлду депчи. Кытайга барсак, ал жактан жакшы териштирүү чыкпай атат да. Ушуну бир өзүңүз көзөмөлгө алып чечип бериңиз суранам. Азыр мен жолдошум 6 айдан бери абакта отурат. Бул жактагы жарандар бизди жакшы түшүнбөй атат. Мен элдерден акчаларды алып салып берген болчумун да. Ошондо кытайлык бала келбей калып атабы? Алып акчаны алып техника жеткизбей калып, анан күйөөңүз камалып калып атабы? Ну, укук коргоо органдары кабыл алып туруп анан териштиргилечи жакшылап. Кантип жардам берет экенбиз, жолдорун издеп көргүлө да. Üçüncü mikrofon. Xush kelibsiz, prezident. Men Mirmahmud Ali hukumatining yashovchi Lobarxon ejaman. Mening nevaram Ismoilov Abdulloh bir narsaga lak bosib qo'yib bilmasdan shu to'g'risidan bir yil Jettoga qamalib qoldi. 2 juma bo'pti Bishkekka ketibdi, biz uqmay qolibmiz. Shuni bunaqa qilib chiqarib berishingizda sizdan so'rayman. Emne menen qamaldi? Lak bosib qo'yibdi. Ya.
Mir Mahmudov. Nima? Juma Prokuror, neme kıla? Prokuror, senin işinde bul, nadzor kılgıla, layık baskan üçün degen tura mesalanı. Teriştirgile, eğer de apanın aytkanı çim bolsa, nemedilenine çıkargıla balananday. Düşünüktü, Ökөңөр iştegile dağı, hazır apadan danlılarını algıla. Eğer çim bolsa, atak başka причина olsa, anda ayla yok. Düşünüktü, Rahmat. Birinci. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен атым Авазхан. Şu Çeçme Say'da жашайм, Ноқат районунда. 2021 жылы İhsan компаниясына 1 декабрда 1 миллион 200 мың акча бергенмин. Ошол акчаны ала албай сотторго кайрылдым. Сотто да чечим чыкпады. Ошону bir çeşi verseniz деп суранар элем. Мен өзүм чет жерде иштеймин. Düşünüktü. Ben bilem, bu meseleni bilemin. Bu İhsan kampaniyası jana Kursan Asanov degen jigitimiz bar emes bele sayasatçı. Oşo kişinin ayal boluş керек эле, жаңылбасам. Нурдан. Финансовый пирамида болчу. Пирамида, финансовый пирамида. Ал камакта азыр деле, камакта жатабы? Камакта, Сотто дейт иш. Соттоо, иши соттоо. Иши сотто, баякы пирамида түзүп алганда, мына мен үй салып берем, мына эмеден котловандан мынакей паланча болот деп туруп, сиз да ошогон бада эткенсиңер. Алардын жанакы колундагы имуществолору арестке салынган, арестке салынган имуществолору, акчалары конфиска эме болгон, арестке салынган, анан четинен ошо сиз окшогондорго четинен акчаларын берилип атканда имуществолор. Бирок баары бир ошо толук жетпей калат экен, ошон үчүн камакка алынган болчу. Чогулуштан кийин неме кабыл алгыла дагы жардам бергиле. Мен МВДга тапшырма берген бул боюнча. Баякы канча акча бар экен, ошону алгыла дагы, анан кийин эми жарым-жартылай болсо дагы баякы алданып калгандарга таратып бергиле акчалайын депчи. Анан калганыныкын анан дагы көрөбүз деп. Кабыл алгыла менден кийин чогулуштан кийин. Экинчи микрофон. Урматтуу президентибиз, мен сизден жеке суранычым бар эле. Мен. Жакта. Айта бериңиз. Биринчи группадамын, майыптуулугум бар. 9 жыл болду. 8 баланын атасымын. Мына ал 7-чи балам азыр бүгүнкү күндө Бишкектен немеде, кардиологиянын немесинде, учетунда 1 жылдан бери ушул жакта. Аялым дагы, балам дагы. Мен сизден суранарым, мына азыр бүгүнкү күндө мен истеп вагон 10 рулдуу машина айдайм, такси кылам, Оштокат, мына бул жерде, мына көчөдө. Сиздердин жарлыгыңызга байланыштуу мына кийинки айлардан токтойт да бул неме. Правый руль запрет этесиздер. Такси боюнча. Мен сизден суранарым, ошол сиз бизге мага ошол машинанын ордуна бир машина алып берсеңиз, мен ушул баламы каратсам, балдарымды баксам, ушуга кандай дейсиз? Бир машина алып берсеңиздер жакшы болот эле. Менин арыз менен кайрылыңыз, мен жолдорун издеп аракет кылайын. Түшүнүктүү, Азамат алып келесиң мага. Мага алып келчи. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Мен Калдабара Бактыгүл Ноокат шаарынан болом. Сиздин баягы туризм боюнча жарлыгыңыздын негизинде Ноокат районунда абдан көп чоң иштер болуп атат. Өзүңүз аны билесиз. Туризм багытында Ноокат районунун көп жакшы жерлери бар. Ошол туризм багытында азыр биздин балдарыбыз суусуз жерлерге суу чыгарып туризмди өнүктүрүп атышат да. Мына ошол өзүлөрүнүн мүмкүнчүлүгү төгөнгөнүнө байланыштуу биз банктардан кредит алайлы деп аракет кылып атабыз. Бирок банктын жанагы документтери өтө көп болуп атат да, Садыр Нуркожоевич. Анын аркасынан биз 1 айлап жүгүрүп атабыз. Биз 1 айлап жүгүрүшчө сезон өтүп кеткенден кийин баягы көрктөндүрүү иши, тамчылатып сугаруу деген бар. Аны биз кыла албай калып атабыз. Ошондуктан тиешелүү жерлерге тапшырма берсеңиз, ушу документтерин кыскартып берсин. Адамдын паспортунан кийин бир төлөй турган бир жеке менчик нерсеси болгондо бере бериш керек да. Атаңа бар, энеңе бар, немеге бар, нотариуска бар, ушинтип бир 17-18 документ болуп кетип атат. Сизден сураныш ушу жагын карап берсеңиз. Анан экинчи маселем, мен Ноокат шаарынын тургуну болгондума байланыштуу мына 20 жылдан бери канализацияны айтып келишет да. Эч канализация башталбай койду. Чогулуштарда деле айтып атат, мына курултайда деле айттык. Ушуга бир жардам берсеңиз, эми 330 000 калп бар да. Ошол баягы жакшы чоң үйлөр бүтүп калса, канализация болуп калса, Кудай кааласа ушу жакшы болмок эле да. Ушуга да бир көңүлүңүздү буруп берсеңиз. Рахмат сизге чоң. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, канализация боюнча азыр Ноокат шаарынын мэриясы Европа өнүктүрүү банкы менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп атат. Минфин бар, Минэконом бар ал жерде. Жылдын аягына чейин келишимдер бар, түзүлүп бүтөт.
Анан 27-жылы курулушту баштайбыз деп атышат. Түшүнүктүү. Кредит 7 миллион евро. Түшүнүктүү. Туризм боюнча бул киши эме сурап атпайбы. Туризм боюнча ар кайсы булактар бар да, ошолордон силер жардам бергиле да райондон. Райондун акими, облас, балким фонддон бөлүп бересиңер, жардам берсеңер, туризмди өнүктүрүшүбүз керек да. Чогулуштан кийин эжени кабыл алгыла, жолдорун издеп, жардам берүү боюнча жолдорун тапкыла. Рахмат. Биринчи. Саламатсызбы, урматтуу президент. Мен Зулпуев айыл өкмөтүнүн Кашкалдагы айылынын жашоочусумун жана ошол айылдык кеңешинин депутатымын. Мен ошол айылдын жашоочусу Кабылов Акылбектин суранычы менен сизге кайрылуусу менен келдим эле. Бул жарандын кайрылуусу бир эле өзүнүн же болбосо бир эле айыл өкмөттүн эмес, бүтүндөй Кыргызстандын конституциясына доо келген иштер болгон да, конституциясын бузулганы болуп атат. Буну мен аз окуп берейин кыскача эле. Менин 15 жылдан бери арыз жазганымдын негизги максаты соттор тарабынан жогорку сот баш болуп, мамлекетибиз Кыргыз Республикабыздын укуктук демократиялык делген конституциялык статусунун бузулушу кылмышкер деп бузулганында болуп жатат. Ушул үрөй учурган адилетсиз, өзүн жоготкон соттор жараткан юридикалык фактка өзгөчө көңүл бурсаңыз. Мен үчүн эң өкүнүчтүүсү бул үрөй учурган укуктук юридикалык башалмандыкка, хаоска, УКМК менен башкы прокуратуранын түздөн-түз конституциялык милдеттери болгондугуна карабай, түздөн-түз конституциялык милдеттери болгонуна карабай, көңүл буруп карабай келаткандыгы болуп жатат. Урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, мен эми баарын жыйынтыктап туруп, жогоруда көрсөтүлгөн Кыргыз Республикабыздын соттор тарабынан бузулган конституциялык түзүлүш статусун кайрадан укуктук демократиялык деп калыбына келтирип берүүңүздү өтүнүп суранам. Ошондой эле жогоруда арызымда көрсөтүлгөн соттордун чектен ашкан, кызыл сызыктан өтүп кеткен сот адилетсиздигине, адилеттүүлүгүнө Конституция Кыргыз Республикасынын түздөн-түз каршы чыккан өкүм токтомдорун жокко чыгарып, кечиктирбей токтоосуз сот адилеттүүлүгүн орнотуу максатында мени өзүңүздүн жеке кабыл алууңузду суранам дейт. Соттордун баягы чечими Кыргыз Республикасынын атынан чыгарылган чечимди бузуп, алар ошону үстүнөн дебелеп тепсеп, аны көзгө илбей чечим чыгарышканда, ошонун айынан 6 жолу каралган бул жарандын арызы жогорку сотто 6 жолу каралды, бирок дагы эле чечилбей келатат. Бул Бергечи микрофон тияка. Билесизби, маалыматыңыз барбы? Жогорку соттун төрагасынын орун басары Камчыбеков, сиз жыйындан кийин келсеңиз, мен бүт материалдарды алайын. Бияка жолугасыз. Экинчи микрофон. Ассаламу алейкум, жыйындын катышуучулары, урматтуу президент. Мен Жаңы Ноокат айыл өкмөтүнүн тургуну Мустафакулова Дилфуза боломун. Биздин 2006-2007 жылдары медицина тарафынан биздин балдарга ВИЧ-СПИД оорусуну жуктуруп койгон. Республика Ош областы боюнча 400 бала болгон болсо, азыркы учурга келип, алардан 360 бала калды өлүп өлүп, алардын ичинден 119 Ноокат районуга караштуу. Эмне себептен сизге биз энелердин немеси проблемасы ушундайки, эмне себептен биздин балдардын немесини сотко келгенде суу басып кетти, лайка басып кетти деп бизди балдарды немесini соттобой биздин делелерди жаап коюп атат. Бу биринчиден. Анан 3 жыл дегенде 700 миңден компенсация акча алдык. Уну дагы биз өзүбүз жеке неме сатып алдык. Адвокат сатып алдык. 700 миң мамлекет берген 700 миң акчасы ошо Бишкекке отка каттап жүрүп, адвокатке берип жүрүп 700 миң акча жетпейт экен. Бизди балдар өмүр бою дары ичет. Өлөр өргүнчө сөңгү нафасыга чейин дарын ичет бизди балдар. Бир үйдөн 2 кишини жабыркатып койгон мамлекет. Эмне себептен мамлекет карабайт? Бу жерде эмне себептен акыйкат жок, чындык жок эмне себептен? Энелердин сизге дагы бир сүнүшү. Биз энелердин жүрөктөн айта турган сөздөрү бар. Энелерди жеке кабыл алышыңызды суранат. Дагы бир акыркы проблемамыз. Бизди балдар мамлекетке жем болуп калды. Миллиарддаган, миллиондаган пронга акча келип атат. Бир кысмынан тырмагымды 3 кысмы бизди балдарга келип жетпейт. Азыркы учурда Бул боюнча көп жолу талкуу болду bizde. Угуп туруңуз эми. Болду, түшүнүктүү. Бул боюнча абдан көп жолу талкуу болду. Министрге тапшырма бердик. Кабыл алабыз. Министрге тапшырма бердик. Дары-дармектери,
услугалары бүт бекер, барын карайт, дарылар, керектүү дарылардын барын берип турат. Анан ипотека боюнча ошо жеңилдетилген жагын карайбыз. Жеңилдетилген жагын кайрылгыла. Списокты маған алып келет, мен кабыл аламын. Болду, кийинки суроо. Üçüncü mikrofon. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нургожоевич. Мен Мамасылык Сайранбаев, Көкжара айыл өкмөтүнөн. Жана мына өзүңүз сөзүңүздүн башында биздин мына Көкжара айыл өкмөтүндө 100 орунду оорукана түшүп жатат. Муну сиз жакшы билесиз. Азыр ушул оорукана кийинки мезгилдерде бир аз солгун болуп жатат да. Эгер ушул оорукананы тез арада шу жакшы бир ишке салып туруп ушул оорукананы бүтүрүп берсе жакшы болот эле. Потому что биз айыл ноокат центринен 23-25 километр алыста турабыз. Кээде баягы жаш балдар болуп калат экен, картаң карлар болуп калат экен. Ушул мезгилде бир аз кыйынчылык болуп жатат. Ошон үчүн ушул маселеге өзүңүз жакшы бир токтоп туруңуз. Министр жооп берсин. Оорукана быйыл бүтөт, август айына чейин ишке беребиз. Августтун 31-ине чейин ишке берилет, туурабы? Так, болду. Экинчи маселеңизди айтыңыз. Экинчи маселе бул таза суу боюнча. Өзүңүз жакшы билесиз, мына Көкжара айыл өкмөтүндө быйылкы жылы 7 айыл аймагына ушул таза суу ичүү маселеси боюнча долбоор кабыл алынган. Азыр 5 айыл аймагында ушул маселе өтө орчундуу болуп келатат. Маселе мына Борбаш, Көкжар, Карынай, Сарыкаңды жана Алашай аймагы ушул таза суу ичүү немесиге өтө муктаж болуп жатат. Азыр мына өзүңүз көрүп жатасыз, аба ырайынын булганганына себептүү биз боз эле сууду ичкенге мажбур болуп атабыз да. Ол даже жаныбар малдарга да бергенге мүмкүнчүлүк болбой калат. Ошон үчүн жанагы 7 айыл аймагыга долбоор өзү бүткөн. Азыр ушу 5 айыл аймагыны ушу экөөнү кошуп туруп 12 аймак. Түшүнүктүү. Азыр деге суу боюнча адистер министрликтин өкүлү айтсынчы. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Ош областы боюнча эң мындай кыйын абал ушул Ноокат районунда 99 айылдын сиз белгилеп кеттиңиз 46-сынын 3-өндө уже курулуш иштери болуп атат. Эми 43 айылда ПСДсын, сметасын толук бүтүрөбүз дагы эмдиги жылдан баштап курулуш иштерин баштайбыз. Биз айыл өкмөткө бир нече жолу былтыр келип кеттик. Ар бир айыл өкмөт менен дебеттерин чыгарып, суу чыкпаган жерлер бар экен, суу чыкпай калган жерлер бар экен, ошолордун баарын тең тактадык. Азыр сметасын, ПСДсын жазып атабыз. То есть февралда баштасаңар, февраль-мартта күн жылганда, жылдын аягына чейин бүтөсүңөрбү ошондо 27-жылы? Бул эми жана внутри айылдын ичиндеги сеттер бар да, ошолор кичине уланып калышы мүмкүн. А так магистральныйлардын баарын бүтөбүз. Магистральный бүтүп, айылдын ичине суу киргизиш кичине кармап коюшу мүмкүн да колдорду. Түшүнүктүү. Рахмат, биринчи микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич. Мен ден соолугума байланыштуу келе албай калдым эле, Ош шаарынан келдим, Ноокаттык туугандардан кечирим сурайм. Менин агаман калган үй бар эле. Ошону 2 эркек, 1 аял подделка кылып, мени горсотко катыштырбастан өздөрүнө өткөрүп алыптыр. Анан мен аны областной сотко жазышты билбестен түшүнбөй Верховныйга жазган экенмин. Верховныйдан ошолорго чечим чыгарып койду. Мени бир өкүндүргөн нерсеси, ошол аял жазып атат, кийин мен ачыгыма келбей прокуратура менен милицияга жаздым эле. Бир түшүнүк катында жана кыз жазып атат. Биз Токторбаев Эркин экөөбүз бул Эсенкулов Султандын агасына барганда бул үй Эркиндин үйү деп айткан деп атат. А бирок мен агам алардан 1 жыл мурун эле каза болуп калган эле. Анан билбейм, көргө барып токтоп туруңуз. Мен сотко бир суроом бар да. Бул иш айтып атпайбы? Мен областка жазганды билбей эле Верховныйга жазыпмын деп. А процедура андай эмес да, туурабы? Жок, процедура андай эмес. Верховный сот ал сиз област биринчи инстанциядан райондон бүтөт, райондон областка жазасыз, област бүтөт, анан Верховныйга барат. А сиз областка жазбай туруп эле, же районго жазбай туруп, түз жогорку сотко жазганыңыз ал каралмак эмес. Жогорку сотто. Ошо чечим чыкмабыз, туурабы? Туура. Сиз азыр мындай кылгыла, прокуратура менен экөөңүздөр бул кишини кабыл алып, анан жана подделка кылыптыр деп атпайбы? Ошол боюнча териштирүү иштерин жүргүзгүлө. Чыныгы подделка кылган болсо, ал экөөнү, берки экөөнү ошо чындап ошол экөөнү жазалаш керек. Түшүнүктүү, кагаздарын подделка кылган болсо. Рахмат. Экинчи. Сот менен прокурорго жолугасыз. Саламатсызбы?
Sadır Nurkojevич, men şu 4-cü kurultaydın delegatımın. Oşol jerde da sizin aldığınızda şu 3 meseleni kozgodum ede. Birincisi Belek Balдар Bakçası Noygut'ta 5000 halkı var jerde avarini sostoyanida. Bu turalı Agartı Ministerliginden kat geldi. Alemi mına строительный министерстводан hiç kanday bir neme yok. Andan keyin ikinci nerse özü şu Çayka lageri. 3 hektar 70 sotuk жерибиz жөн пустой турат да şu sayız ыдыргандан beri. Alemi 3-cü mesele şu Karataş ayılında men ötkende dağın aytып ötmede taza su meselesi. Çuvalgılar büt jetken. Alemi bulağımızın suyu tartılıp ketkendigine baylanıştı şu 2 arteziyandı jerin astan alıp durup oşol bizim özümüzün su vadaklanışıga koşa turgan bolsak Karataş ayılı toluk su menen kamsız bolat ele. Şu 3 meseleni bir özünüz karap berseniz, Alemi Ayıl Çarba Ministerligi'den hiç kanday bu taza su boyunca şu günge çeyin жооп kelgen yok. Sebebi biz aparıp tapşırgamız bardık nerseni. Alemi Agartı Ministerligi'ne biz rahmat aytabız. Kat bir 2 haftadan keyin keldi. Alemi kalgan mına Çayka lager boyunca sizin administrasiyanızga tapşırılgan. Şu lagerde karap berseniz, bizim Nokat elinin baldары şu жазgı esalıda 3 ay sonun bir esala turgan жерде. Öte havası taza, maşine azırak asqattay, suyu taza sonun jerde. Egerde mümkünçülük bolsa şunu lökkü konstruksiya menен kıp koysam ele bola turgan jerde. Öte sonun jer. Şunu bir karap bersеңiздер. Makul. Жооп берсем болобу, урматтуу президент? Болот. Бул бала бакча азыр ратификациядан өтүп аткан биздин каражатыбыз бар, ошо менен биз ремонт жасайбыз. Ал эми сиздер айтып аткан жана балдар эс алуу лагерин ушу Агартуу министрлигинин карамагына өткөрүп берсеңиз, биз балдарда бизде, эс алдырууда, өнүктүрүүдө бизде, Ремонтко каражатыңар өзүңөрдө болобу? Табасыңарбы? таба албайбыз. Ремонттоп өткөрүп берсе, анан туруктуу иштегенге жакшы болот. Лагерди жазып койчу, лагерди жана. Сен жазып кой. Так, рахмат. Чечебиз. Так, 3-cü mikrofon. Саламатсызбы, Садыр Нуркожеевич. Мен Салиева атындагы жашоо тургунумун. Уркия Салиева больницасы боюнча кайрылуу жасадым. Биз сиздерге арыз жазганбыз, бирок больницабыздын эскилиги жетип, 28 000 калк ошол больницага карайбыз да. Больницабыздын эскилиги жетип, балдар кичине ремонт кылып, азырынча кичине жакшы ошону капитальный ремонт кылып берсеңиздер деп суранабыз. Анан бизде кадрлар жетишпейт. Инфекционный больницабыз сел басып иштетилбей эле турат. Больницанын кадрлары дагы жетишпейт. Ошого биз суранып, кат жазганбыз, катыбыз фелеш-картага больницаны тартып жөнөткөнбүз. Ушу Зурежи айтмачы Уркия Салиеванын урпагынын атына ушу больницабызды капитальный ремонт кылып берсеңиз деп, ушул бир суроо үчүн сизге суранып келдим да. Кирди беле эмеге? Жок, кирген. Стизекке кире элек беле. Кирген эмес. Анда быйыл эмдиги жылкы бюджетке отургузгула анда ремонт боюнча. Быйыл кирбесе эмдиги жылы февралда баштап жылуучулук убакытты колдонуп туруп бүтүрүп бериш керек. Жайт. Түшүнүктүү, а? Мен көп сүйлөгүм келбейт, аз боло турган 3 гана маселени айтып кетейин. Атым Турсунай, фамилиям Кадырова, Кеңеш айыл өкмөтүнөмүн. Мындан 1-2 жыл мурун курултайга барып делегат болгон учурда ошол жерде мен сизге бир сунуш айтып келдим эле. Жанагы эски Арбын каналынын ремонту боюнча жакшы сиздин жигиттериңиз, ООСтогулар, райондогулар аны башташты бүгүнкү күндө, 1 жылдан кийин. Баштап азыркы күндө ошо даярдоо иштери жүрүп жатат, бирок биз келип акчага такалып турабыз. Өзүңүз 30 миллион бөлүп беребиз дедиңиз эле. Ошол акчаны бөлүп берсеңиз, бул быйылкы жылы бүтүп калат деген максатыбыз бар. Андан кийин экинчи маселе Кеңеш айыл өкмөтүнүн Арбын айылындагы эски Арбын каналы боюнча. Канал боюнча. Канал боюнча. Анан экинчи неме жазып коя азаматанда. Эгер мен берем деген болсом, жана 30ду бөлүп берели. Быйыл эгер бүтө турган болсо. Уже алгачкы иштерин баштап коюшту. Болду, бөлүп беребиз анда. Арбын айылында баягы биздин чарбалар аралык эмес, айылдар аралык жолду снос дешип 26 метрге чоңойтуп салышты. Ал 26 метрлик жол керек эмес, ал жерге 18 метр болгон. Илгерки план боюнча 18 метр, ошол боюнча калбаса, азыр 150 үй бүлө жабыркай турган болуп турат. Эми 150 үй бүлөнүн үйүн кайрадан салып чыкканды элестетип көрүң. Бизге андай жолдун кереги жок ал жерге. Себеби 18 метрлик жолду Окулчулук текшерип комиссия түзүп карагыла. Эгер бул апанын айтып атканы чын болсо, анда 26 кереги жок болсо 18ге эме кылып бергиле. Элге ыңгайсыздык түзбөгүлө да. Эми
урматтуу ноокаттыктар, мен сиздерге терең ыраазымын. Анткени тартиптүү, жоошураак эл экенсиздер. Айрым райондорго барганда мен 5 күндөн бери кыдырып жүрөм, айрым райондорго барып чогулуш кылганда бүт энергиямдын баары түгөнүп, үйгө барып туруп кулап калып аткам да. Азыр Кудайга шүгүр, эч кандай ызы чуусу жок. Кезек-кезеги менен мынакей сүйлөдүңүздөр. Эми менин дагы ишим көп, абдан мындан чыгып мен дагы башка иш-чараларга барышым керек. Бирок бул жерде мынакей бирөө дагы калбай бардыгы калат. Бүт областтын жетекчилери мына өкүлчүлүк баш болгон. Азыр сүйлөбөй калгандар болсо, сүйлөп аягына чейин бүт эң акыркы адамга чейин угат. Калганы болсо мен жана айтып өттүм, айыл өкмөттөрдү кыдырат, ар бир маселеңиздерди чечет. Ошондуктан кийинки жолугушууга чейин саламатта болуңуздар, мага уруксат бересиздер. Рахмат. Эшикке чыкпай эле койгула, кала бергиле баарыңар тең.